Биз сиздерге түз маалыматты алып бергенге аракет кылабыз. Кезекти карабай, сырттан келген адамдарды киргизип, а бул жакта кезекке турган адамдарды киргизбей жатыр. Биз бүгүн азыр 52 79-дагы адамдар азыр бизди атайын чакырышты. Милиция кызматкерлери күчтөп шайлоочуларды шайлатып жатат, карап жатат. Ошондой эле бул жактагы тартипсиздик болуп атат деп чакырышты. Окуяны жеринен алып берүү үчүн азыр прямой эфирге да иштеп жатам. Урматтуу YouTube көрүүчүлөр жана ошондой эле Facebookтун колдонуучулары, азыр абал кандай экенин көрүп атабыз. Сырттан байкаганда эле 52 79- шайлоо участкасында санит нормалар сакталган жок. Чындыгында адамдар абдан мына массалык жыйылып калган. Могул жакта өзүңүздөр көрүп атасыздар, бул жакта милиция кызматкерлери турат, күч органдары турат. Муну контролдогон бир жан жок. Азыр биз ичине кирүүгө болгон аракетибизди жасап көрөбүз. Саламатсыздарбы, саламатсыздарбы! Бул жакта кандай кезек күтүү, эмнеге киргизбей атат, ушуну айтып берсеңиз. Эже, очередь менен кирип атасыңарбы же кезексиз болуп атабы? Очередь менен кирип. Кирген адам жокпу? Эч ким укпайт да. Кимди эч ким укпай атат? А элдер башаламан болуп атабы өзү эле же контроль жок болуп атабы, кандай? Мен кирем, сен кирем болот. Мен кирем, сен кирем. Даже журтан кирип. Адам кире албай кайлайын. Өчүрүм атаман да, атамандан кирип кетишет. Ошо бир карапкын катарга тургузуп атабы же ким неме болуп атат? Очередь турду буягы. Кандай дейсиз, айтып коесузбу, эмне болуп атат бул жакта? Биримдиктен башкасын киргизбейт. Мына элдерден сурасаңыздар болот. Башка партиялардан? Кроме биримдик, калгандарын. Айтып кирип атышабы, эмне айтып кирип атышабы? Жок, измелдик тагып кирип атышат. Измелдирип? Биримдиктин адамдары. Канчадан бери турасыз, эжеке? Ошо түртүп эле чыгарып коюп атат. Измелдириги бар адамдар кирет? Кирет, жогу кирбейт, түртүп чыгарып коюшат. Түртүп чыгарып коюп атабы? Мындай очередь ке туруп, мындай очередь. Урматтуу көрүүчүлөр, шайлоо комиссиясынын төрагасы менен кантип байланышсак болот экен? Биз журналисттер, байке. Жок, журналисттер бир тартканга уруксат да. Шайлоо комиссиясынын төрагасынан бир айтып Они койсоңуз. везде имеют право снимать. Бир сурап коесуздар, биз сыртта күтүп туралы. Сурап коюңуздар, бир күтүп туралы. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, биз азыр бул жакта абдан кезек күтүү көп болуп жатат. Биз азыр ичине кирүү боюнча атайын уруксат сурадык. Башка шайлоо участкаларында сааттап сааттап күтүп калып атабыз, бирок бул шайлоо участкасында качан киргизет, азырынча белгисиз. Түшкүлө, түшкүлө. Мен кеттим, Дилфуза, мен кеттим. Очередь менен. Мына, көрүүчүлөр, мына кезек кезеги менен тургула деп азыр милиция кызматкерлери. Ошону айтып койсоңуз, эмнеге шайлоого кетип атышат? Кезек күтүү менен эле болуп атабы, кезек кезеги менен эле, кандай болуп атат? Мадан kirgizishyapti, nariyadan ham bolalilar kirib ketdi, to'polon bo'lib ketdi, jicha endi bosilib qoldi. Азыр эмне себептен тополоң болду? Ошо ичкериге кириш. Ичкериге кириш проблема. Кезек күтүү жок болуп атат демек, каалаган эле киретпи? А бул жактан айтып атпайбы, измелдириги бар гана адамдар кийин без очередь киришет экен деп. Сиздер ошолорду көрүп алдыңарбы, көрө албадыңарбы? Келгенде болду, jicha. Келгендер болду. Сиз канчадан бери турасыз, эже? Hozir keldi. Hozir keldi. Азыр эле келдиңиз э? Анда күтүп туруңуздар. Сиз кайсыл эмеден, кайсыл партиядан, көрсөк болобу? Жок. Бейджикти. Бул. Жерде эртең мененден бери эч ким мындай адамдарды катарга тур деп. Жок, ондой болгон жок. Баардыгы очередь менен келген, баардыгы очередь. Сиз байкоочу кеңештин мүчөсүбү? Ооба. Болду. Кантип атасыз, эже? Жакшы. Ден соолуктарыңыз? Ден соолуктар жакшы, кудайга. Шайлоону жакшы өткөрүп атасыздарбы? Шайлоону жакшы өткөрүп атабыз. Шайлоодо эч кандай тополоң болгон жок. Жалган маалыматтар таркаптыр. Мына элдин баары эле очередь менен кирип, шайлап чыгып атабыз, турабыз очередь күтүп. Бул жерде эч кандай жалган маалымат жеткиргендер жалган айтышыптыр да. Бул жерде силер ошентип келипсиңер. Биз антип келген жокпуз, бирок келгенде мына адамдарды катарга тизип атат да башка да. Катарга тизиле турган байтан бери сиз гигиенаны сактады, кызым. Мен дагы ушул жерде байтан бери турам, шайлайм деп мына турам мен очередьте. Элдин баары эле жакшына, тынч эле өтүп атат. Бул жерде эч кандай жаңжал болгон жок. Бир жакшына адамдар, мына көрүп турасыңар, күлүп жайнап. Эртең олорубуз кетет Бишкекке, биз баарыбыз ушул жерде калабыз. Урматтуу көрүүчүлөр, мына жакта негизинен агитаторлор жүрүшөт. Ачыгын айткандачы, агитаторлор жүрүшөт. Списоктарын өздөрү, мисалы, өзүнө караштуу адамдардын списоктарын жазып, каттоого алып, ким келди, ким келбеди деп өздөрү контролго алып жаткандыгын үстүртөдөн байкоого болот. Шайлоочуну Туурабы, эже? Шайлоочунучу алып келгенден ар бир адам укуктуу, башка ар кандай партиядачы, туурабы? Агитатор болуп иштесе, ар ким алып келип, шайлоочусун келди, келбеди деп ону каттайт. Онун эч кандай эмеси жок, балам. Ооба, ал Баардык эже партияда адамдын агитаторлор. Адамдын укугун бул тепселеп болуп калбайбы же? Бул дегенде адам өзү каалаганын шайлаш керек, мажбурлап бирөө алып келбеш керек. Мажбурлап келбейт, а Адамдарды өздөрү. бирөө списокко дагы албаш керек, эже. Адамдарды бирөө списокко дагы албаш керек. Адамдар өзүнүн тандоосу, өзүнүн каалоосу менен келиш керек. Закон качан чыкты эле? Закон болбосо Ол закон качан эже. чыккан? Ол мыйзам качан чыккан? Кайсы Чыккан ошо мыйзам. Эл Кайсы өзү мыйзам? барып каалап, жазылбай туруп, бул шайлоочуларды жазып алабы тизмеге? Мына округга келип шайлап кетти, үйүнө неме, извещение берип кетеби? Болот. Сен мынаны шайла деп эч ким зордуктабайт, өз каалоосу менен Зордуктабайт келет. дейм. Эч ким зордуктабайт. Эже, мен эмени айтып атам да. Эмнени? Азыр агитаторлор так, паланча түкүнчө деп списоктарды түзүп алып, келген адамдарды петличка коюп туруп, неме кылып атышат, контролдоп атат дейм. Ошондой болбосун деген гана мен ойду айтып атам. Шайлоочу өзү келиш керек. Шайлоочу өзү келет. Үйүнөн барып алып келген жокпуз, машина алып барып алып келген жокпуз. Бирок келген адамдарды петличкага алып атасыздар. Кана, ким көрдү? Мен көрүп Кана, атам. Доказательство кана? Мен көрүп таап берем, эже, сизден. Меники таап бер, давай. Мен сиз менен айтышкым келбей атат, эже. Давай, таап бер, балам. Сен тап, мына азыр сумкамы алчы, ичинде эмне бар экен көрөсүң. Анан кийин уят болуп калбайбы, балам? Өзү ачыгыча болуп тур, эмне бар экен? Эмне, сумкамда эчтеке жок, мына эчтеке жок, менин сумкамда эчтеке жок. Жок, көрсөтүңүзчү. Жок, мен сен акың жок, мен сен эмне, сен немесиңби, сотсуңбу? Жок, мен просто Сен эмне, көрсө кайсы жерде иштейсиң? Сен болгону бир журналистсиң сен. Өзүңүздүн көрсөтөм деп атасыз, көрсөтүп коюңуз деп атам эми. Жок да, болсо эмнени көрөм? Сен бир Майла, эже. журналистсиң деп атам, коркпа. Болуптур эми. Журналисттин чакчысың. Болуптур, эже, болуптур. Бул жигиттер азыр айтыптыр. Бирок журналисттердин укугу эле бул тартып, шайлоонун ачык айкындуулугун чагылдырыш үчүн бул жака кириш керек эле. Бери жакта карап тура бериңиздер эми элдерди. Кезекти карабай, сырттан келген адамдарды киргизип, а бул жакта кезекке турган адамдарды киргизбей жатыр. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, беспорядок, башаламандык. Муну контролго ала турган жан барбы? Бул жерде эч ким жок. Мынау бала алып кирип кетти дейт. Муну көрөлүчү, ким? Байке, сиз азыр могул жактан кезексиз эле адамдарды алып кирип атасыз да. Маалымат берип койсоңуз ушул боюнчачы. Кимдерди алып кирип атасыз? Эмнеге мындай кезекти карабай эле күч менен алып кирип атасыз? Урматтуу көрүүчүлөр, биз сиздерге түз маалыматты алып бергенге аракет кылабыз. Мынол адам кезексиз адамдарды ташып киргизип, карабай жатат. Бетин тартып алгыла. Эч ким теме бакыт чакырып. Дистанцияны. Сиз очередь жок да, сиз кайда барасыз? Барам, без очереди кетип атат, карабайсызбы? Без очередь кеткен. Тос бол, тос. Көрүүчүлөр, мен сиздерге туура айтып коеюн. Мен коопсуздук Могул жерде милиция кызматкерлери карай албайм. Могул жакта кезексиз, могул 2 сааттан өтүп турган адамдарды киргизбей, могул жактан жигиттерди алып келип туруп, могул жерден ызы чуу менен киргизип ташташат. Буга эмне дейбиз эми? Күч түзүмдөрү өздөрү аралашып жатат ушундай нерселерге, урматтуу көрүүчүлөр. Буларга бир чара, бир чек болобу? Канча болду биякта турганыңарга? 1 саат 1 сааттан бери кетип барабыз азыр. Эртең менен келгенбиз, мынчалык эмес да, кичине адамгерчилик болуш керек биякта. Бул апа эле өткөн. Биз да кирейли. Атайлап добуш чыгарып атышат, уят эмеспи? Ошо кылыяпты. Атайын уктасыңарбы ушуну силер? Киргизбей эле. Эмне, мына журналисттер бизди чарчатып калдыңарбы? Азыр эмне түшүп эле келе бересиң? Астыңызда эмне бойдук? Ким ана так? Апалар, азыр айттым. 1,5. Тааныштарым алып келип көрсөтүп койдум. Сен ишиңдесиң, ишиңдесиң, биякта иштейсиң. Бул жерде иштебейм, мен бул жерде байкоо ишенимдүү өкүлмүн. Эмне? Ошол каалаган жеримде жүрөм. Биз сиздерге түз маалыматты алып бергенге аракет кылабыз. Ол өздөрү билет, мен каяктан билем? Кезекти карабай, сырттан келген адамдарды киргизип, а бул жакта.